Бул кочкор тууралуу көптөгөн легендалар айтылбаса дагы, көптөгөн видеолор бар. Бул кочкордун козулары, былтыркы козулары, токтулары, кочкорлору, баардыгы жөнүндө жакшы видеолор чыккан биздин каналга. Кочкор абдан жакшы, сындуу, көптөгөн мыкты чарбадар адамдардын сынынан өткөн жакшы кочкор. Биздин корого 450 000 сомго келди. Албетте, кимгедир жалган, кимгедир башкача болушу мүмкүн, бирок жакшы үмүт менен, жакшы тилек менен мына ушул кочкорду койлорго коелу деп алдык, туугандар. Эмне кылышты? Кочкор кайра сатылбайт. Ким сураган болсо, Ке, колду кармагын. шоу кылып атат, андай мындай деген сөздөр болушу мүмкүн, бирок кочкор Бар, барака. Көр, туугандар ушундай жакшы эле, мындай тарс эле карма. Э, жакшына кармап койгулачы, көрүнбөй калды. Мына. Ана энеңиз видеом тартып успеть этпей калды. Сатып турабыз, туугандар. Андыктан сиздердин жакшы тилегиңиздер, жакшы дубаңыздарга муктажбыз. Биздин каналды жана мына ушул кочкор тууралуу бир жакшы ой пикириңиздерди калтырсаңыздар болот.